Достор, бул сабакта силер менен CSS элементтеринин сыпаттарынын арасындагы мурастоо тууралуу сөз кылмакчыбыз. Мурастоо бул орус тилиндеги унаследовать, наследование же болбосо англисче inheritance деген сөздү түшүндүрөт. Мурастоону эми чыныгы жашоодо деле билесиздер. Силер кайсы бир байлыкты мурастап алсаңыздар болот, же болбосо ата энеңиздерден, ата бабаңыздардан кайсы бир сыпаттарды мурастап алсаңыздар болот. Мисалы, силердин кебете кечпитиңер мисалы көзүңөр, кашыңар апаңарга окшош болушу мүмкүн, мурдуңар, оозуңар, башыңар атаңарга окшош болушу мүмкүн. Кыскасы ошондой чыныгы жашоодогу мурастоодой эле CSS селекторлордогу алардын сыпаттарына тиешелүү болгон мурастоо деген механизм дагы бар. Мисалы достор, биз мурунку сабакта, эң башкы сабактарда айтып өткөнбүз, ушул Асан Усенов деген элемент бул emphasize эмес, strong деген элементтин ичинде жана бул мисалы италик деген же болбосо курсив деген стилди өзүнүн аталык параграф элементинен кайсы бир деңгээлде мурастап алды деп айтканбыз. Келиңиздер, мен ушул Асан Усеновду азыр белгилеп алып туруп, мышканын оң кнопкасын басып просмотреть кодду баса турган болсом, анын стилдерин көрө алсам болот. Эгерде сиздерде ошондой элемент деп нерсе пайда болгон болсо, аны стилди бир аз чоңойтуп, ыңгайлуу көрсөтүп алсаңыздар болот, ушундай мышка менен четке жылдырып. Анан бул жакта көңүл бура турган болсок, ушул strong деген семантикалык элемент. Келиңиздер, биздин кодду ачып карай турган болсок, өйдөдө биздин тийиштүү кодубузду тапсак болот, достор. Асан Усенов тарабынан даярдалды деген. Асан Усенов бул өзү strong деген семантикалык элементке курчалыптыр, ал болсо параграф элементинин туунду элементи болуп эсептелинет экен. Анан бул strong элементине font weight bold деген сыпат берилиптир. Кыскасы, strong менен курчалган бардык элементтер калың текст менен көрсөтүлөт деген сөз. Анан ушул сол жактагы, оң жактагы жазууга башпага турган болсок, бул жакта көрүп турабыз, user agent style чыгат. Бул браузер тарабынан берилген стандарттык стиль дегени билдирет. Ал эми дагы бир кызык нерсе, ушул ылдыйды көрдүңүздөрбү? Inherited from P author деп турат. Inherited деген мурасталып алынган деп айтылат да. Бул ушул астыдагы сыпаттар, ошол автор деген ID'си бар параграфтан мурасталып алынды деп атат. Көрдүңүздөрбү, 44-саптагы автор деген параграфтан мурасталып алынды деп атат. Тагыраак айтканда, font style, font size ушул эки сыпат аталык элементтен мурасталып алынды деп атат. Андан кийин дагы биз параграф элементин жазып турбуз. 38 сапты кара дейт. Эгерде биз 38 сапка бара турган болсок, CSS-бизде бул жакта көрдүңүздөр, параграфты дагы line height 1.5 деп бериптирбиз. Кыскасы, бул жакта дагы башка мурасталып алынган, мындайча айтканда, сыпаттарды көрсөк болот экен. Достор, мурастоо бул конфликттешкен CSS-терден башкача болуп эсептелинет, башкача механизм болуп эсептелинет. Конфликттешкен селектор, стилдер, булар көпчүлүк учурда бир элементтин ичинде, бир элементтин алкагында болуп жаткан болсо, мурастоо болсо кайсы бир аталык элемент болот. Аталык элемент кайсы бир сыпаттарды CSS-де аныктай турган болсо, ал өзүнүн балдарына берилет, ылдыйга түшүрүлүп. Анан кайсы бир жагдайга жараша ошол балдары атасынан берилген сыпаттарды мурастап кабыл алат, же болбосо кабыл албайт. Биз ушуну аз кененирээк карап өтөбүз. Келиңиздер, достор, бизде ушул жерде color 444 деген кара түстөгү биздин өңүбүз бар. Биз ылдыйга түшүп туруп, биз билебиз, контентибиздин бардыгы body деген элементтин ичинде жайгашкан. Ошондуктан келиңиздер, элемент селекторун жазалык, body деген. Анан ага келиңиздер, body'нин ичиндеги бардык текст элементтерине кызыл деген түстү берип өтөлүк. Эгерде мен муну сактай турган болсом, достор, бизде азырынча эч нерсе өзгөрбөйт. Анткени биз айтпадыкпы? Body бул аталык элемент да, туурабы? Анан аталык элементте кайсы бир сыпат боло турган болсо, ал ылдыйкы өзүнүн мындайча айтканда туунду элементтерине ошол сыпат ылдыйкы элементтерге берилет. Мисалы, body элементтин ичиндеги бардык тексттерге. Бирок кайсы бир жагдайга жараша ошол туунду элементтер өйдөдөгү аталык элемент тарабынан берилген сыпаттарды кабыл алат да, же кабыл албайт. Биздин учурда ал аны кабыл албайт. Мисалы, H1, H2, H3, H4, P жана li деген тегтер. Анткени
Биз бул жакта 12 сапта ошол эле color'ду аныктап, ага башка маани берип, аталык элементтеги кызыл түстү жокко чыгарып жатабыз. Дагы баса белгилеп айта кетейин достор, бул конфликттешкен CSS эмес, бул жөн гана мурастоо деп аталат. Мурастоодо ошол аталык элемент өзүнүн кайсы бир сыпатын балдарына берет, а балдары чечет. Аны кабыл алабызбы, кабыл албайбызбы деп. Кайсыл учурда кабыл алат? Эгерде бул жерде color деген, мисалы 12 сапта color деген сыпат аныкталбаган болсо, анда кызыл түстү кабыл алмак. Мисалы мен сактай турган болсом, ушул bodyдеги бардык bodyдеги түс, кызыл деген түс бардык текст элементтерине колдонулду жана биз аны өзүбүздүн баракчабыздан күбө болуп көрө алабыз. Мисалы ушул H2 теги көк бойдон калды, же болбосо ошол бизден А кошчекет link менен таңдалган псевдокласстагы контентибизде ошонун өзүнүн түсүн алып калды. Анткени биз билебиз, бул жакта ошол кийинки саптарда color деп туруп биз аталык элементтен келген сыпатты бул жактан жокко чыгарып өзүбүздүн стилибизди аныктап жатабыз. Келиңиздер достор, ушул color 444 дегенди өйдөнкү bodyге алып баралык дагы, ошону bodyдеги бардык текст элементтерине колдонолук. Мындай кыла турган болсок, бизде баракчабыз мурунку абалга келип калды достор. Анан биз ушул 11 саптагы деле font family sans serifти деле bodyге алып келип койсок болот. Анан бул жакта дагы бир байкай кете турчу жагдай, мисалы ушул блок, чакырыктар дегендердин бардыгы мындайча айтканда эмне болуп жатпайбы? Биздин үстүдөгү навигатор турабы? Буларды байкай турган болсок, азырынча буларга sans serif деген стиль колдонулбай эле, ошондуктан булардын тамгалары башкача болуп көрүнүп турат. Эгерде мен азыр ушул 11 саптагы font family'ни алып, bodyге алып барып туруп, сактап туруп киргизе турган болсом, байкадыңыздарбы? Бул ошол навигатор, ушул header body'нин ичинде жайгашкандыктан биздин азыркы жазган стилибиз ушул жерде колдонулуп калды. Келиңиздер достор, ушул тизмек селекторун алып салалык, бул бизге азыр кереги жок. Маанилүү нерсе достор дагы, биз бул жактан айырмалык билишибиз керек. Кээ бир сыпаттар ылдыйкы туунду элементтерге аталык элемент тарабынан мурасталып берилбейт. Алардын кайсы бир түрлөрү, сыпаттардын кайсы бир түрлөрү бар, алар мурасталып берилет, а кайсы бир түрлөрү мурасталып берилбейт. Мисалы, color, font family'лер болсо, биз азыр байкагандай эле мурасталып туунду элементтерге берилет экен. Ал эми мисалы мен border top келиңиздер 1098 келиңиздер blue деген түстү эле жазып коелук. Андан кийин solid деп бул жака негизи биз эмне кылышыбыз керек? Эң биринчи сыпат катары, мен туура эмес жазып турмун, эң биринчи сыпат катары биз ошол чек-аранын кырдын калыңдыгын беребиз. Андан кийин анын дагы бир стилин беребиз. Solidби, dashedби, же болбосо dotted деген. Мисалы көрдүңүздөр, solid деп берип туруп сактай турган болсок, көрдүңүздөрбү? Бир гана body'нин үстүндө ушундай көк түс, көк сызыкча пайда болуп калды, ушул 5-саптагы сыпатка ылайык. Ал эми анын туунду элементтери ал сыпатты алган жок. Мунун негизинде биз айта алабыз, кайсы бир сыпаттар мурасталып берилет экен, кайсы бир сыпаттар мурасталбайт экен достор. Буюрса достор, азыр бир ушул эле сабакта сиздерге дагы мындайча айтканда слайдтардын жардамы менен жакшыраак түшүндүргөнгө аракет кылып кетем ушул мурастоо принцибин. Анткени муну түшүнүп алуу абдан маанилүү жана муну CSS'деги конфликттер менен алмаштырып албоо дагы абдан маанилүү болуп эсептелинет достор. Достор, экранда азыр силер эң жөнөкөй сайтты көрүп турасыздар. Сол жакта бизде навигация, H1 баш сөзү жана параграф теги бар экенин көрүп турабыз. Ал эми оң жакта болсо body аталык элементине тиешелүү болгон color, font size, font family жана border top деген сыпаттардын аныкталганын көрүп турабыз. Биз айтып өттүк, body бул аталык элемент деп. Ошондуктан аталык элементте кайсыл сыпаттар аныкталган болсо, ошолордун кээ бири ылдыйкы туунду элементтерине мурасталып берилет экен. Башкача айтканда, навигация, H1 параграф тегтерине ошол color, font size, font family деген сыпаттар мурасталып берилет.
Ал эми бул жактан байка келе турчу нерсе ушул border top деген 4-чү сыпат. Бул мурасталбай турчу сыпат. Биз билебиз, кээ бир сыпаттар мурасталат, а кээ бири мурасталбайт. Башкача айтканда, бардык эле сыпаттар мурастала бербейт экен. Азыр ылдыйда төмөндө сиздер текстке тиешелүү болгон мурастала турчу сыпаттардын тизмегин көрүп турасыздар. Алар мисалы font family, font size, font weight болуп ушунча уланып кете берет достор. Элестетиңиздер достор, биз кийинчерээк H1 тегине өзүнчө эреже блогун аныктап, ал жерге түстү жана фонттун же болбосо шрифттин өлчөмүн бердик делик. Түстү көп кылдык, ал эми фонттун шрифттин өлчөмүн 2 эсе чоңураак кылдык. Бул учурда достор, биз билебиз, ошол аталган эки сыпат, мурасталган сыпаттарды жокко чыгарат дагы. Аталык элементтеги 444 деген өң жана 16 пиксель деген font size жокко чыгарылат дагы. Ушул H1 тегине көк түс жана 32 пиксель деген маанилер алынат дагы, анан колдонулат. Башкача айтканда, эгерде биз туунду элементтин ичинде аталык элементтен мурасталып берилген кайсы бир сыпаттарды аныктай турган болсок, аларга башка маани бере турган болсок, аталык элементтеги мурасталган сыпаттар жокко чыгарылат дагы, жана ошол туунду элементтеги аныкталган сыпаттар, стилдер колдонулат экен. Бул ушул мурастоого тиешелүү болгон визуализация болуп өттү достор. Эң башкысы мына ошол баягындай конфликттер менен CSS селекторлордогу алмаштырбашыбыз керек. Дагы корутундуу айта кете турган болсок, body бул ошо аталык элемент. Биз мурастоону ошол аталык элемент менен туунду элементтердин сыпаттарга тиешелүү болгон, аларды мурастап алууга тиешелүү болгон механизми, принципи деп түшүнсөк болот экен. Достор, буга чейинки үйрөнгөн нерселерди иш жүзүндө, практика жүзүндө карап өтөлүк. Келиңиздер, бизде азыр могу жерде үстүдө nav деген блок бар, ал жакта биздин шилтемелерибиз аныкталган. Анан мен кайсы бир себептерден улам анын ошол шрифттердин өлчөмүн келиңиздер 18 пикселге аныктагым келди деп берелик. Анын үчүн мен мындай деп жазсам болот. Тукум селектор аркылуу A деп туруп, көрсөтөт, link деп, font size деген сыпатка 18 пиксель дегенди берейин. Эгер берип туруп сакай турган болсом достор, негедир кайра муну өчүрүшүм керек экен, бул иштебей калыптыр. Кайра go light кылып баракчаны жаңылтыш керек экен достор. Эгерде муну ала турган болсом азыр кичигирээк болуп турат. Эгерде муну кайра ордуна келтире турган болсом 18 пикселде бир аз чоң болуп көрсөтүлдү достор. Анан биз бул жактан просмотреть код кыла турган болсок, келиңиздер, стайлды бир аз чоңойтуп алалык. Бул жакта ошол nav A көрсөтүлгөн font size 18 дегенди көрүп турабыз достор. Эми элестетиңиздер достор, бизге дагы кайсы бир себептерден улам ушул эле nav блогунун ичине кайсы бир strong деген элементти аныктап коелук. Келиңиздер, бул навигация деп жазып өтөлүк. Эгер муну сактай турган болсок достор, жана ушул нерсени бөлүп алып туруп просмотреть кодду карай турган болсок, бул жакта көрдүңүздөрбү, шилтемеге колдонулган баягы font size 18 деген эреже бул жака иштебей эле, жана кайсы бир деңгээлде тамгалары кичикирээк экенин көрүп турабыз. Келиңиздер, мен дагы ушул навигация деген нерсенин өлчөмүн 18 пиксель кылалык. Аны мисалы төмөндөгүдөй кылсам болмок достор. Мисалы nav деп туруп, strongга кайрылып, ал жерге дагы font size деп 18 пикселди берсем болмок. Эгер сактай турган болсом, бул жакта көрдүңүздөрбү, nav strong 18 деп туруп калды. Бирок биз бул жакта мурасталган, мындайча айтканда, мурасталган стилдерди өтүп жаткандан кийин мунун баардыгын башкача түр менен кылсак болот. Же болбосо ушул астыдагы жазуу альтернатива катары мынтип деле жазсак болмок. Nav strong деп туруп, муну эгерде ала турган болсок, биздин
стилдин эффектиси мурунку бойдон эле калат. Бирок бул жакта көрдүңүздөр 150-151 сапта жазылган нерселер керек деле жок. Биз муну колдонгондун ордуна мурастоо сыпатын колдонуп, мурастоонун касиеттерин колдонуп достор. Стилдөөнү кылып өтсөк болот. Мисалы биз жөн гана nav деп туруп, font size 18 пикселдей турган болсок, биз билебиз, font size бул мурасталган сыпаттардын бири болуп эсептелинет. Ошондуктан ал өзүнүн балдарына же болбосо тундуу элементтерине ошол сыпатты ылдый түшүрүп берет. Мисалы, ушул strong'ду көрүп турабыз туурабы? Strong'дун өзүнүн браузер тарабынан берилген стандарттык font weight bold деген бар экен. Андан кийин азыр бул жакта inherited from nav деп чыгып калды. Башкача айтканда nav аталык элементинен мурасталып алынган сыпаттар деп турат. Анан бул жакта ошол font size 18 пиксель деп турат. Ошол эле нерсени мисалы кайсы бир шилтемени бөлүп алып туруп, аны просмотреть код деген баса турган болсок достор, бул жакта ошол кош чекит линкке тиешелүү кайсы бир стилдер турат. Бул жакта болсо ошол браузер тарабынан аныкталган default же болбосо стандарттык стилдер. Ал эми астыда болсо көрдүңүздөр inherited from nav деп чыгып калды. Font size 18 пиксель. Башкача айтканда биз иш жүзүндө дагы ушундай нерселерди көп колдонсок болот экен. Бул навигация деген сөздү жөн гана мисал катары жазып өткөнбүз достор. Ошон үчүн келиңиздер HTML'ге барып, уну комментарийге алып коелук. Аны комментарийге алыш үчүн ушул нерсени бөлүп алып туруп, Ctrl-ды басып туруп, backslash'ты баса турган болсок, CSS-тегидей болуп, бул жактагы комментарийге алынып калат. Муну сактайбыз достор. Андан кийин достор, дагы бир ошол бардык элементтерди таңдоонун бир механизми бар. Ал механизм универсалдуу селектор деп аталат. Келиңиздер, азыр бул жердеги могул blue деген түстү өчүрүп, аны 1098 AD дегенге алмаштырып алалык. Бардык жерде бирдей болуш үчүн. Анын үчүн хэштег 1098 AD деген жазып алайын. Сактай турган болсок, үстүдөгү өң кадимки биздин көк түсүбүздүн абалына келип калды. Биз билебиз достор, ушу border top сыпаты мурасталбайт экен. Бирок биз мисалы универсалдуу селектор аркылуу ошону бардык элементтерге колдондурсак болот. Универсалдуу селектор бул бүт бардык элементтерди таңдайт дагы, анан ошого анын ичиндеги стилдерди колдонот. Мисалы азыр карап турсаңыздар, мен бул жакта border top деген жердегини өчүрүп алып туруп, сактап туруп, баракчаны карай турган болсом, баракчабыз өтө эле бир кызыктуу абалга келип калды достор. Анткени бул универсалдуу селектор ар бир элементти таңдайт дагы, анан ошого border top деген стилди колдонот. Ошондуктан шилтемелердин үстүндөгү жана биздин headerдин үстүндөгү артиклдин ичинде бүт бардык жерде ушундай көк сызык пайда болуп калды. Эгерде мен мисалы бул жактан келиңиздер, red дегенди таңдай турган болсом, биздин body'ге мындайча айтканда өйдөдөгү ушул берилген сыпат жокко чыгарылат дагы, анын ордуна биз кызыл түстү көрүп калабыз. Бул негизи экинчи сап менен 9-чу саптагы сыпаттар бири-бири менен конфликттешкен сыпат болуп эсептелинет. Ал эми биз ошол жылдызчанын ичинде, универсалдуу селектордун ичинде жазган стилдерибиз бул мурасталбайт дагы, бул жөн гана ошол элементтин өзүн таңдайт, анан болгону эле ошол көрсөтүлгөн сыпатты колдонуп коет. Мурастоодо биз билебиз, ал аталык элемент өзүнүн балдарына ушундай мурастоону түшүрүп коет. Эгер алар алгысы келсе алат, алгысы келбесе албайт да. Кыскасы айтайын дегеним, универсалдуу селектор бул мурастоо жөнүндө эмес, бул жөн гана ар бир элементти таңдоо жөнүндө. Ошондуктан келиңиздер достор, азыр муну бардыгын кайра өз ордуна келтирелик. Хэштег 1098 AD деген түскө келтиребиз дагы. Муну келиңиздер комментарийге алып коелук. Азырынча бул универсалдуу селектор бизге кереги жок. Биз муну кийинки сабактарда кененирээк колдонобуз достор. Мынтип туруп сактап, биздин баракчаны өз абалына келтиребиз.